Бүгін пробка жоқ кесті. И 7-ші микрорайонға Айлендке производствоға бүт жағында тия алабыз да. Деп шығып кеттік, пробка бар ба жоқ па көресің? Пробка вроде жоқ. Процесстерді айтып берейік, проблемаларды айтып берейік, решенияларды айтып берейік. Испанский дом деген жер. Бұл именно микрорайондордың чучугу десеңер болады. Элдер көп та ушул жерде. Плюс мо микрорайондордо платежеспособный контингент жашайт да. И спальный райондор. Кечке мал өтө жакшы соода болот. Жарыкта деле болушу мүмкүн, бирок мындай көп Бишкектин көп часть населения ушул жакта жайгашканда, анткени жалаң этажкалар. Мындай кичинекей жерде көп адам жайгашканда, допустим, Агыркөдө болобу, Агарда болобу, Ылдый жакка барсаң, ал жакта частный домдор болгон үчүн население көп болбошу мүмкүн. Бул жерде эң көп да. В целом. Анан кийин буга чейин билгендер билет, билбегендер билбейт. Могул көчө менен Ылдый түшкөндө незаконный постройкалар бар болчу. Ошол жакта көп фастфудтар, магазиндер, жакшы трафикте отурчу. Аларды 1 жыл мурунбу, жарым жыл мурунбу снос кылып жүргөн. Анан ошо 7-чи микрорайондо законный болуп турган под бизнес помещениялар азайып кетип, ошо менен могул жерде аренда кымбаттады да, короче, нормально. И на доставку дагы, и жакшы проходимость менен помещение алсаң дагы, короче, помещение кымбат. Куликовский ушул жакта турат, көп общепит боюнча жакшы брендтер, короче, ушул жерде точно бар да. Могул жакта Мубарак бар. Ушул райондордо макаронный ачылан деп жүрөт окшойт, жакшы помещение издеп жүрүп. В целом жирный кусок. Анан биздин помещение мыякта многострадальный дейинчи аябай көп убакыттан бери ачыла албай жүргөн помещение да ушул жерде жайгашкан. Биринчи буга чейин аны Ылдый жактан алганбыз, бирок ал жак, короче, кымбатыраак болуп калды, и ал помещение бүтпөй да калды. Мына айтканда акчаны задаток берип койгонбуз. Долгий история, шашпай айтып берем, бирок задатокты бергени менен помещение вообще ордунан жылбай койгондон кийин 3 ай 4 ай туруп акчаны кайда алганбыз да. Бул жерде как готовый бизнес катары сатып алганбыз. Биякта мурда цветочный болчу. Атын унутуп койдум. И вот 1 жылдан бери эле, 1 жылдан ашыктан бери ушул жакта ремонтту бүтө албай жатыр. Бирок азыр болсо наконец-то бүткөнгө убакыт келди. Ортосунда болсо концепцияны бир аз өзгөрттүк, мындай концепцияны өзгөрттүк. Мурун болсо мороженый и bubble tea болот болчу да. Анан биринчи ремонтто келип ачылганда ремонт неудачный болуп калып, сезон бүтүп калган болчу. Ошону түшүндүк. Мороженый дагы bubble tea да сезонный продукт болгон үчүн вне сезондан не сатасың? Аренда бул жерде нормальный $4000 кант чыгарам деген ойго болгондо бирдемке кошуш керек болду да, чтобы кассаны нормально чыгарыш үчүн. 100 квадратный метр. Бул жерге болсо азыр жаңы концепция боюнча bubble tea мороженый болот, ошондой эле бул жерде кухняны коштук. Күчтүү жакшы повар, шеф-повар, партнер болуп чыкты. Бул жерге болсо мында сонун бир трендовый завтрактарды, легкие второйлорду киргизип, и короче бүттүгү нерсе болот да. И бул жерге мен азыр как козыр катары көптөн бери калдам кармап турган болчумун, бир продукт киргизем. Айлендке кошо кирет, бирок ушул жактан жарат деп ойлойм. Аны болсо кийинки стористе, кийинки видеодо атайын Өзбекстанга барып, ошол продукту, локма деген продукт алып келгенибизди тартабыз. Полностью барып переговорлорго, мен оюмча ламба менен баргым келип атат, чтобы переговорлорду жакшы өткөзүш үчүн. Плюс наливной мороженый, софт деп коет, азыр тоже тренд болуп атат, ошону да алып келиш керек болуп атат. Бул жака алып келебиз. Мындай, сонун, короче, Бишкекте болбогон, мировой тренд болуп аткан продукттарды алып келебиз буйруса. Ошол дагы жакшы выручка жасайт. Точно уверенмен. И еще на доставку могул жерде жакшы охват кылат да, могул жерчи микрорайондорду. Ошол вафлилерди, локмаларды, бельгийский, гонконгский вафли, мороженый барын на доставку алганда бул жер жакшы объем болот. Да, жакшы охват болот. В целом, короче, буйруса жакшы выручкалар жасайбыз деген пландабыз. Анан жакшы салынган акча барын актак чыгабыз деп буйруса. Анан ичине кирели келгиле. Айтып берейин. Вот Island Today уже жерде покрасы кетип тур. Салам алейкум. Ачкин чечели. В целом, на дизайн боюнча бул жерде фотолор чик-чик-чик деп туруп киргизип коем.
дизайн боюнча кандай болчу, вживой кандай болду? В принципе, дизайндагыдай эле болду, мындай необычный кофейня десеңер болот го дейм. Ишекте мындай цвет менен, мындай эме менен жок да. Изюминкасы бар. Бирок нюанстар көп чыкты да, чын айтайынчы. Биринчиден чоң акчалай боюнча айтканда, нюанстар вытяжка боюнча чыкты. Бул жерде коммерческий помещенияга ошо вытяжканы авангард, ошо застройщик авангард испанский домдо. Мындай ойлонгон эмеспи, билбейм, короче, мен оюмча бул чоң минус да. Коммерческий помещение биринчи этаж кылгандан кийин вытяжканы ойлонуш керек эле да. Бирок биякта ойлонбой коюп туруп, поэтому приходится миллионго жакын ошо вытяжкага азыр салабыз окшойт. Не үчүн дегенде, фильтрационный системаны полностью айнекке чыгарабыз да, ал нерсе Россиядан келет экен. Ошондой бир чоң нюанс болду. Негизи башында айткан бизге арендодатель. Биякта вытяжка менен понт. Ошон үчүн бургерный берген эмес, силерге мороженое бабыл болгон үчүн мындай вытяжка деле кереги жок дегенде ооба деп ошентип алганбыз. Бирок өзүм айткандай эле буга чейин вытяжка бизге керек болуп калды. Анткени мороженое менен бабылти сезонный эле товар, вне сезона болсо по-любому кухня качать этиш керек. Вот. Ошондой азыр болсо вытяжкага дагы вложение конкретно кетти. Экинчиден болсо, көрдүңөр, 100 квадрат негизи көп көрүнөт, оңгон десин, бирок мындай колонналар көп да, расположениясы мындай 4 буштук, мына квадратный же прямоугольный эмес да, мындай непонятный да, 100 квадраттай эле көрүнбөйт, аябай тесный мындай. Вот ошонусу да мындай дизайн боюнча ойнош керек болду. Биринчисинде ремонт кылганда окшошпой калган болчу. В целом, анткени фокус болбой калган. Может, не профилер болуп туруп биз күчтүү команда болбой калып, полностью бүт направлениянын качествосын алып кеткенге убакыт жетпей калып. Экинчиси дагы узун болуп кеткен себептери бар. Бул жерде дагы управление жакшы болбой калды. И плюс эң главный нерселер айтайын, Кыргызстанда ремонт кылып отсаңар, мебельщиктер менен болобу, ремонтчиктер менен болобу, ким менен болсо дагы договор менен иштегенди көңүл. Анткени өзүм да мебельщик болгом билем да. Заказдарды алып бересиң, анан кийин мындай болуп калды, тигиндей болуп калды деп чоюй бересиң да. Ошондой сыяктуу мебельщиктерде, ремонтчиктерде, ким вытяжка менен иштейби, короче, бүт ошол сфера менен всегда договор менен ар бир, допустим, срок сүйлөшөсүң, срок өткөн сайын мынча сом, короче, пеня деп, там мен ар бир күнүм акча деп түшүндүрүп берип жакшылап. Мен бияк ачылбасам аренда төлөйм, ачылбасам там выручка болбойт, зарплата, бардыгына минуска кетем деп түшүндүрүп берип, анан договор түзүш керек. Ошондо анан сеникин мындай фокус берип карайт. Бизде азыркы учурда ошо ремонтчиктер менен буга чейин аябай чоюлду. Азыр болсо мебельщиктер менен чоюлуп атат. В целом и косяктар да бар да. В целом ошо айтып берейин, анан кийин могул витринный морозильникти да сатып алган болсу $7,500. Бул дагы келбей калды бул жака. Дагы да витринный морозильник Москвадан заказ берип $4,000, $3,000 унут койдум. Вот. Бул да дополнительный расход болду, бирок еще жакшы биздин да Айленддеги точкабызга, замокыбызга холодильник керек болуп калды, буну ошол жака алып кетебиз. Еще дальше кеттик. В целом бул жер мынакей. Кытайдан келген, бир заказ берген. Бул жер көрүңөр, кухня компактный. Бул жерде и bubble tea-нин да өздөрүнүн могул жерде эмеси болот, баркасы. Бул жерде кухняны болот, и дальше аркы жакта администрация кухня дагы да. В целом помещение кичинекей. Ушундай айтып көрсөткөндө ушундай. Бирок яман көп акча кетти да, айтайынчы билем. Еще бул ремонт кылып атканда арендодатель мындай пауза кылып берген жок аренда боюнча. Айына ремонт кылып атканда обязательно аренда боюнча минус, коммуналка боюнча минус. Ошондой болбош үчүн жакшылап планировать этиш керек. Ответственный адамдарды коюш керек. Четкий графиктер керек, четкий финансовый план керек, мынча расход кетет депчи. В целом бул нерсе мындай да, всегда эле тонкий граньды билиш керек да. Сен арзан кылгың келет всегдачы, и мебельщиктерди, и ремонтчиктерди. Бирок ошол арзан во вред тебе ойноп калбаш керек да, мындай. Эме болупчу. Срокто чоюлуп кетип, по-любому переплатишь да. Биринчисинде болсо башынан өттү. Дизайнерден экономить этебиз деп, дизайнер аябай чойгон момент болду да. Биринчи ремонтто.
лучше баягы 2-3 мың доллар переплатить, но 20 000 долларов заработали бы экен да. Постфактум деп койчу эле, после бардык эле умный болот, бирок мен өзүм башынан болгон нерсени айтып атам. Иногда ошол гранды түшүндүрүп бериш керек. Иногда переплатить, чтобы в будущем сэкономить больше. Вакыттан, арендадан, монтип, косяктардан депчи. Ладно, короче, ал нерсе кирбей эле коеюнчу. В целом, негизи уютный, прикольный, необычный бир жер болуп атат бул жерчи. Мынакей, бул жер болсо ступенькалардан чыгат да, могул жерге отурат. Тоже тема. Бул жерде азыр перегородка дагы болот. Могул жерге перегородка болот. Общий бир посадочный места 50-60 беле ушундай болчу. Посадочный места. Могулда ортосунда турган не десеңер, бул дагы стол. Бул жерде стульчиктер болот. Столдор болот, бул стульчик. Отурат, мына столдор болот. Могулда көрдүңөр да, отура турган жерлер бияка. Bubble tea, мороженое коюп жей турган жерлер да. В целом ошо кичинекей жерден максимум акча чыгарганды ойлондук. В основном на вывоз иштейбиз да. В основном на вывоз дегенде мында быстрое обслуживание. С собойго иштеген аракет кылабыз. Кухняны дагы тоже жакшы упаковкаларда доставкага иштеген аракет кылабыз. Бирок бияктан да отуруп жесе боло тургандай кылабыз. Ол жерге күзгү келет, декор болуп, бул жака күзгү келет. Азыр бүткөндөн кийин дагы интересныйраак болот да. В целом айтып берген ошол. Идем дальше. Ушул жума азыр болсо 1 май. Вот ушул жума техническое открытие кылабыз деп атат. 1 май дегенде бир жуманын ичинде. До 10 мая техническое открытие болот. И результаттарын көрсөтөм. Негизи көптөр айтып жатат азыр. Бул жерден мына Кутман деле айтып атат. Эме деп. Бул жерден если катуу выручка жасап кетсеңер, там берем дейт да. Мындай конкретно выручка жасап, актап чистый прибыль чыксаңар. Көптөр деле ушундай айтып атат, 4 000 доллар арендадан канча чыгарасыңар депчи. Плюс зарплата бар, плюс закуп бар, көп нерсе бар. Канча выручка жасаш керек деген суроо. Чистый прибыльга канча вакытта чыгасыңар, вложенный акчаны канча вакытта актайсыңарбы деген да бир суроо болот. Негизи ушул суроо интересный. Мен хочу доказать то, что актаса болот. Жакшы реклама, жакшы продукт менен и локация туура тандалган менен. Бая биз өзүбүз акчабызды акташ керек. До конца деп иштеп аткан жокпуз. Лишь бы оюнга кирип кеткенде, азартка кирип кеткенде мындай акчам чыгарам деп туруп иштеп аткан жокпуз эмес. Конкретный бул план болчу деп туруп көрсөтүп берейин, а. Ошо майдын ичи буйрса көрсөтөм. Выручкадан баштап, баштан баштап канча выручка болуп жатыр? Чистый прибыль канча болуп жатыр? Канча вакытта срок окупаемости болот? В целом, если ушул концепция жакшы стрелет этсе, ана франшиза катарында чыгарабыз да. Bubble tea мороженое ичинде кухнясы менен, короче. Бүткүлө. Мага да интерес болот в целом. Кандай болот экен? Подробно айтып берем барын, а? Ошо главный режимди ордуна коюп, каждый күн келип көрүп, процессти көрсөтүп айтып берген ошол сон болот эле да. И Island боюнча да башка проекттер боюнча баштайлычы режимде нормальный. Эрте жаш керек режимди башташ. Негизи бул район боюнча дагы бир фишка боюнча айтып берейин. Бул жерде азыр ушул эле испанский домдо Island Tea барбы? Бисквит бар. Бул жерде Беладжо бар, кофейня. Азия суши бар, мындай. Тоже Бишкектин рынокунда жакшы объем имеет эткендер бар. И плюс мындай айтканда неприметный эле место деп ойлойсуңар, бирок ошол жерде Хайти деген бар да. Bubble tea менин оюмча номер 1 Бишкек боюнча по выручке. И плюс эме боюнча алар көп негизи ошо Bubble tea культурасын ушулар алып келди окшойт да. Мен билишим боюнча мен көп ырыс баштамайынча көп кызыккан эмесмин. Бирок Bubble tea'ни баштан баштап ушулар алып келген экен билем, тааныштары болот. Досумдун тууганчиктери. По выручке, по точкам, по качеству продукту, в совокупности номер 1 десе болот да, уверенно. Ырыс кийинчерээк баштады. Но ырыста жакшы объем, жакшы мындай айтканда скорость кармоо болду да. В целом вот. Хайтинин дагы чоң бир плюсу бар да. Мен билем, булар биринчи болгондон тышкары, булар полностью өздөрү Кытай менен иштеген үчүн ингредиенттерди
ичинде составляющий, короче, бүт нерсени Кытайдан арзан алат. Плюс өз bubble tea, Таиланд, Кытай ошол жактан, Юго-Восточный Азиялар жактан чыккан го. Оригинальный ингредиенттерди, элде жок ингредиенттерди арзан баада ала алат экенин билем да, в целом. Вот ошол да чоң плюс негизи. Вот ошо эми конкуренция бар жерде, бизнесте конкуренция болуш керек. Конкуренция бар жерде, наоборот, клиенттерге жакшы өсүш бар. В целом, вот бул жерде Island Tea Day болот экен. Бул жерде болсо High Tea болот экен. Эки бир домдо, эки угалда жакшы бир конкуренция болот экен да, честный конкуренция кылыш керек да. В целом. Вот ушундай бир интересный бир картина болуп турат биякта баштардын астында. Орозого чейин эле ачылыш керек элек да, анткени Орозодон кийин мерде тарабадан чыгып, толтура элдер келип туруп bubble tea ичип, ошо тияктан да High Tea'ден да Island Tea Day'дан да ичип, короче, тема болмок. Бирок айланып келип нюанстар көп болуп калды, ремонт чоюлуп кетти. Короче, айта берсем түгөнбөйт. Кеттик дальше анда. Негизи мен бул помещение боюнча айтып берейин дедим. Бул биздин мороженый жасала турган цех. Буга да жакшы акча вложение болгон былтыр. Бирок надолгой деп ойлодук эле, надолгой болбой калды. Азыр болсо жаңы помещение издеп жатабыз. Бүт нормага жооп бербей жатат бул жак. Жылый комплекстин астында болчу да, анан кийин саат 9-дан кийин иштей албай жатат. Ушундай сыяктуу бир вопростор болуп атат да негизичи. Неудобно болуп атат. Биз азыр сезон башталганда объемдор аябай чоңойот, экинчи, үчүнчү точкага башталганда дагы объем чоңойот. Могул оборудование менен круглосуточно иштеш керек болуп калат, 2-3 смена кылып. Бирок бул жерде 2-3 смена кылып иштей албай жатак. Плюс технический требованиялар кедегилер туура келбей жатат, дал келбей жатат. Ошол менен скоро производственный цехта калмашат, өзүбүз курабыз. Сонун болот. И бардыгы жакшы болот. И ошол производственный цехты дагы запасам кандай курабыз? Эме кылып курабыз. Оптом мороженое жасаганга, упакованный мороженое жасаганга лайыктап туруп. Мороженое номер 1 болуш керек. И Кыргызстанда, и Центральной Азияда, и дальше мирге чыкса болот. В целом мороженое индустриясы аябай жакшы. Халал биринчиден, экинчиден болсо түшүнүп калдым да, көп жылдан бери жүрүпчү. Чистый прибыль жакшы. 1 жыл бою иштебейсиң, жестко. 6-7 ай бою иштейсиң да, жестко. Бирок тапканың 1 жыл бою тапкандай эле болот. Маржа жакшы. В целом көп фишкалар дагы киргизсек болот да. Итальянский технологияны, итальянский оборудование алып келип, күчтүү технологдорду алып келип, жакшы маркетингди колдонуп, жакшы локациялар алып, короче, туура акча салып, жакшы чоң бизнес жасаса болот экенин билем да. В целом өзүнүн рисктери бар, бирок бизнес без риска это не бизнес дегендей. Ушундай. Кеттик анда дальше Айландке. Айланып келип туруп, Айландка келдик. Бүгүн 1-май, праздничный күн. 1-майдан 11-майга чейин жесткий мыякта поток болот да, буйруса. Вот бүгүн бирок пасмурныраак погода экен. Элдер азыраак. В целом азыр Айландка келдик. Бул видеонун продолжениясы. Мурунку видеоду чыгарбадыңар беле? Чыгарбадым беле мен. Эме деп. Ушул жакта очередь менен проблема болуп атат. Мороженый мен до конца кое элекпиз, бар менен проблема болуп атат. Бул промежуточный результат. Ошо эмне кылдык? Эмне болуп атат, ошол жөнүндө айтып берейин да. Биринчи эле могул жерден баштайын. Бул посадочный местаны дагы көбөйттүк. В общей сложности 60-80ге чейин көбөйттүк да, унутуп койдум. Могул жердин баардыгы кечкемал сонун атмосферный посадочный места болуп калды да. Короче, элдер келип, отуруп, заказ берип, средний чекти мындай айтканда көбөйткөнгө жакшы болду. Экинчиден болсо, ичинде системасын азыр көрсөтүп берем, өзгөрттүк. Постер деген системага өттүк. Ал болсо дагы да удобныйраак, бирок до конца койгула элек, процессте жүрөт. Экинчиден болсо, могул аэропорттогудай красный дорожка койгонго чечтик. Чтобы мындай очередь келип туруп бир жака талпа болбосун депчи. Монтип келет адамдар. Басып кете берсең болот да, көрсөтөйүн. Могул жерде очередьте турат. Очередьте турат. Анан могул жерге 4 кассабы, 3 кассабы, 2, 3-чү касса. Могул жерде 3 кассадан обработка кете берет. Ичинде болсо азыр адамдар дагы көбөйүп баштап,
система, короче, күнүгө 400 000, 500 000 чейин даярдап беремин да, касса жасаганганчы. Мисалы, ошо мантып келет, анан о чыгат да. Бул жер болсо выдачаны бул жака жылдырып салдык. Мунуку видеодо айттым беле, айткан эмес белем, жылдырдык беле, жылдырган эмес беле билбейм, эсимде жок. Бирок выдачаны бияка жылдырдык. Неге десеңер, мурун кассадагы, выдачадагы бир окнодон болчу да, талпа болуп калчу бияк. Алып аткандарды, заказ берем деп аткандар дагы мындай башалам болуп кетчү. Анан сырттан кетип бараткан адам мороженое жегим келип атат дейт да. Очередте көрөт да, 1 саат күтөм деп дагы. Ошондо ой кетет да. Ошону азайтыш үчүн кассаны бул жак, выдачаны бул жака, кассаны бул жака калтырдык. Азыр көрдүңөр да, ичинде дагы могу система өзгөргөн үчүн, постер система өзгөргөн үчүн бул жактагы менюларды телевизордо болгон нерселер өзгөрдү. Анан менюларды дагы өзгөртүп болчук. Менюларды өзгөрткөнгө пока жетчү элекпиз, бирок процессте. Ал үчүн маркетолог келиш керек болчу. Маркетолог эми жумушка чыгып, могу менюлар, оногу менюлар бүттүгү алмашат. Дагы да жакшыраак болот. И плюс прозрачный заказ бере тургандай кылып туруп аракет кылабыз. В целом, по меню тоже будем работать. Именно мороженое доработка кылып, жаңы вафли, жаңы продукттарды кошобуз обязательно. И бар боюнча бабл-тини кошобуз. Бабл-ти жасаган билгендер болсо жакшы, мощный. Тоже айткыла, төлөп туруп, ошо үйрөнүп алабыз. Ошо бар боюнча дагы улучшение болот. И в целом дагы четтен кетип атат. Майдын ичи буюрса да идеалга келтиребиз. Анан дагы көрсөтүп бере турган нерсе 560 000 сомго общий замактын макияжы болду. Бүттүгү могул көрдүңөрбү, мындай детальдар жасалды да, дагы да красивыраак болуп. Бүт мына линиялар, нарезной декорлор, мындай детально дагы видеодо көрсөңөр болот. Пока до конца бүтө элек, бирок ошол нерсе жасалып атат. Четинен так, дагы эмне болду? Ичинен болсо технологиясы пока до конца өзгөрө элек, анан кийин шашпай видеодо айтып берем. В целом, уже былтыркы 1-июнда 30 августта жасаган рекордту 240 000, 250 000 жасаганбыз. Уже обычный воскресенье күнү эле басып койдук да. Праздничный күн эмес, обычный воскресенье эле 280 000, 290 000 сом касса жасадык да. Четинен мына система четинен болуп келатат. Плюс азыр дагы кошо турган нерсе бар. Дагы кошо турган нерсе бар. Холодильниктерди готовый продукция менен бар боюнча сыртка дагы кошобуз. Короче, цель 500 000 сом күнүгө касса жасаш керек. Сезон короткий сезонда нормальный касса жасаш керек да. И идеальный деп айтпайм, бирок идеалга жакын бир компания куруп, кийин башка өлкөлөргө да чыгыш керек, цель ошондой. Ошо добро пожаловать, келгиле көрсөңөр. Доработкалар бар, бир аз проблемалар бар, аны признавать этем, бирок четтен ордуна келет да буюрса. А биз болсо дальше кеттик. Анан бул жерге негизи айтайын, бул замок өзү как эме болуп калды да. Адамдардын баарын тартып келе тургандай бир притяжение катары болуп калды да. Анан кийин бул жакта кассаны көрүп, клиенттерди көрүп, гостчилерди көрүп, башкалар да кызыгып, могул жака аябай кызыгып атат да, мороженелар. Мындай ушул жака именно ушул жерге тургус келип атат да. Могул жерде кайнар турат, мындай беткиле айтайын. Биякта мисте деген келиптир. Мындай бүт мороженелар ушул жака кызыгып атат да. Анткени көрүп атат да кандай касса жасап атат. Бирок келип туруп ушул трафикке отуруп алгысы келип атат да. В целом. Бирок эми бул бизнес интересно. Көрөбүз. Башка өлкөлөрдө мындан да күчтүү конкуренттер болот, ошолор менен буюрса мындай по-честному өсөбүз.